Ошо Конституциянын жаңы долбоорун катуу сындап эле, таптакыр макул эмеспиз деп карамайынча каршы болуп аткандардын түпкү максаты эмнеде деп ойлойсуз? Бул баягы Самаркандан саман уча электе эле булар өрттөнүп эле, күйүп бышып, анан кийин жанталашып атканы мага түшүнүксүз да. Мен ушул конституцияга каршы чыгып аткан биздин саясатчыларга суроо берет элем: эмне үчүн силер Акаев конституцияны беш жолу өзгөрткөндө, Бакиев эки жолу, ал эми Отунбаева учурунда бир жолу, андан кийин Атамбаев тогузунчу жолу өзгөрткөндө унчукпай, момпосо берип отуруп бергенсиңер? Ошо эмне үчүн айткан жоксуңар? Демек, менин оюмча, булардын максаты ал конституциянын жаңы долбоору эмес. Булардын максаты эл өзүнүн колу менен отургузуп койгон бийликке Садыр Жапаровдун келишине каршы чыккандык болуп эсептелет да. Эгер чындык болсо, өздөрүнүн мындай абийири таза болсо, ачык эле айтпайбы: «Конституция жөн эле шылтоо, биз Садыр Жапаровду каалабайбыз». Эми каалабасаң, мынакей, президенттик шайлоо болот, ошого барып катышкында элден жеңип алды. Бирок алар көрүп турат, карапайым элдин басымдуу көпчүлүгү Садыр Жапаровду колдойт, анткени бул жигит кыргыздын чыгаан уулу болуп, анан эң негизгиси, мен ушу элдин мүдөөсүн аткарайын, башымды канжыга байлап коюп иштеп берейин, анан мен ушунун баарына жооп берейин деп атса, биз эмне үчүн ага тоскоолдук кылыш керек? Эми жүрүп отуруп, мына бул конституциянын долбооруна каршы чыгып аткан адамдар бир мындай эле анча мынча эле кишилер да, а жалпы эл буларга каршы. Ошон үчүн ойлонушпайт. Бул эмне болсо да бир каршы туруп калалы да, ошо Садыр Жапаровду бийликке келтирип кеткен эле аракети. Ошонун астынан эле калп эле конституцияны шылтоо кылып, ызы чуу кылып атышат да. Анын үстүнө бул конституциянын долбоору эле киргизилбедиби? Долбоор деген сөз — проект деген сөз. Аны талкуулаш керек конституциялык жыйынында, Жогорку Кеңеште, коомчулукта. Анан элге алып чыгабыз да баары бир, туурабы, референдумга. Ошондо анан эл айтат да. Эгер эл кабыл албай койсо, биз эч кимге таарынбайбыз. Бирок ошого жетпей эле эмтип эле кыйкырып өкүрүп эле бакырганда, булардын, биринчиден, саясий маданиятынын жоктугу, экинчиден, булар бир аброюнду түшүрүп алган го элдин астында. Баягы атың чыкпаса, жер өрттө дегенсип эле бакырып өкүрүп калсак, элдин көңүлүн бурсакпы деген гана максатта жасалып аткан иш деп ойлойм да. Алардын кээ бирлери, мисалы, коррупциялык иштерге да аралашкан болушу мүмкүн да. Анан кийин жанагы коррупционерлерге аёосуз күрөш жарыялаганы үчүн дагы коркуп аткан болушу мүмкүнбү? Сөзсүз, жанакы каршы чыгып аткан кишилердин көпчүлүгүн мен беш колумдай билем. Ошолордун басымдуу көпчүлүгү таза эмес иштер. Бул баягы эле ар кандай саясатка катышып коюп, бирок өздөрүнүн жасаган иштери капкара. Ошондон коркуп атышат. Себеби Садыр Жапаров мына коррупцияны куру сөз менен эмес, чындыгын ишке ашырам деп, мынакей, амнистияны жарыялады. Эми кадимкидей күрөшүп, четинен алып келип кустуруп атпайбы. Мына ушундан да коркуп атыш керек. Анан булардын дагы жаман ою ушул: ушинтип каршы чыгып турсак, биздин элдин кээ бирлери колдоп кетет дагы, анан ошолордун артынан дагы бир бийликке келип калсак дегендей да. Эми мен айта турган нерсем, буларды түшүнсө, мына бул кийинки 5-октябрда болгон элдин толкундоосунун негизги себеби эмне болду? Негизги себеби ал Сооронбай Жээнбеков эмес. Негизги себеби мына ушул саясатчылар кабыл алган, 2010-жылда кабыл алган конституция болду да. Ошол конституцияда коррупциялык, саясий коррупция киргизилген. Ошол конституциянын негизинде депутаттар акча менен добуш сатып алышкан. Ошонун кесепетинен кийинки чакырылышта бүт бай манаптар чириген, олигархтар, таза эмес кишилердин баары келип калды. Эми ошондой болсун деп атышат. Баардыгы баягы демократиянын туусу менен, парламентаризм туусу менен. А чындыгында булар өздөрүнүн гана максатын ойлоп атат. А эл бизге жаңы парламент керек, жаңы президент керек, жаңыча иштеш керек, эл иштесин деп, анан ошондой киши табылып атса, мойнуна алып атса жоопкерчилигин, эмне үчүн булар каршы чыгат? Себеби булар күйүп бышып, ичи күйүп атат дагы, баягы жок дегенде, жогору дегендей, ушундай аракетке барып атышат да.